Урматтуу катталуучулар, биз азыр Куршапка келдик. Аалам эл аралык мектебин кыскача саякат кылабыз. Саламатсызбы, саламатсызбы, саламатсызбы. Кагаздар бар. Англис тилди жаңы үйрөнүп аткан балдарга мобу китептер аябай сонун да. Стандартты эмне кылып атасың? Анан буларды баардыгы окутуп атасың? Жок, эле кире бересиз. Nice to see you. Nice to see you. So, how are you? How are you? Last time you was in Osh. Yeah, I remember. Yeah. So how are the students? It's You like them? Yeah, it's good. It's good. They are taking a test today. Болгон балам менин окуучум болчу. Азыр ЭИМде мугалим болуп иштеп атыптыр. Шахандай мугалимдер бар, демек, ЭИМдин келечеги бар. Көз тийбесин. Сила, ловкость, красота, греко-римская борьба. Туурабы, Ябайке? Кулагайыбыз грек рим күрөшүнөн тренер экен бул жерде. Сизге ийгилик каалайбыз. Центрге. Урматтуу катталуучулар, мына бул менен бул жатакана экен. Бул жер ашкана. Ашкана. Оп, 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 оп. Мындай катуу болуп калат. Же жаман. Урматтуу окуучулар, күрөштө биринчи жыкканды эмес, кулаган, туура кулаганды үйрөнүш керек. Губа. Бул спорт зал экен. Центрге. Лагерде теннистин столу бар болчу. Şimdi азыр жүгүрүп коюш керек. Топ барбы? Снимаешь? Don't do that. Снимаешь? Илгери өткөн заманда мен тепкенде деги гол кирчү эмес. Ошондой эле экен азыр деле. Урматтуу катталуучулар, өзүңөр көрдүңөр, Аалам мектеби Куршаптагы футбольный полесин көрдүк, грек рим күрөшү бар экен, жатаканасынын шарттары, туалет душун көрдүк, ол жакшы, теннисный стол көрдүк, кабинеттерди көрдүк, ар бир кабинетте бирден чоң плазменный телевизор, бирден такта, чет элден келген мугалимдер бар экен, коллектив жаш. Бул жерден ошо директор дагы Тилектеш агай, жаш агай. Тилектеш агай, канча жылдан бери билим тармагында иштеп жүрөсүз? Ассаламу алейкум. Биринчиден 10 жыл болду мугалим болуп, ушул кесипти аркалап келатканыма. 10 жыл. 10 жылдан бери. 10 жыл көбүнчө негизи жеке мектептерде иштедиңиз? Ооба, жеке мектеп иштеп келатам. Урматтуу катталуучулар, мына жапжаш агай, бирок билим тармагында иштегенде 10 жыл болуптур. Коллектив жаш, шарттар жаңы. Контракт канча миң доллар? Контракт 3000 доллар. Бир жылга контракт 3000 доллар. Бунун ичинде ошол жатаканасы, үч маал тамагы, негизгиси билими, формасы, китептери, кружоктору бүт ушунун ичинде камтылган да. Кайсы кружоктор бар? Азыр бизде кружоктордо сегиз кружок бар: баскетбол, волейбол, күрөш, грек рим, андан кийин комуз, фортепиано, кытай тили, дебат. Ушул кружоктор иштеп атат да. Жакшы. Өзгөн району Куршап үчүн бул өтө жакшы мүмкүнчүлүк. Себеп дегенде, 3000 доллар эми мындай кымбаттай болгону менен билим үчүн канча акча коротсоң дагы аз. Эгерде балаңдын келечеги өзгөрсө, 10 000, 15 000 доллар, Америка, Европада 150 000 доллардан эле мектептер бар. Эми кимдир бир айтышы мүмкүн, ал жерде элдин баары байда депчи, бирок бизден ашып кетсе бир эки эсе, үч эсе байдыр. Бирок мектептердин баасы өтө кымбат. Себеп дегенде, бул талап, талапка жараша эмне бар, жооп бар. Анан биз эмнени каалайбыз, урматтуу өзгөндүктөр, балаңардан акча аябагыла.